Туугандар, Шоколад Баада эки бөлмө батир срочно сатууга чыкты. Али мебелдердин пленкасы толук тириле элек, ремонттон кийин уборкага жетишкен эмес. Бул батирде, туугандар, али бир жумуртка курулуп келе элек, себеби ремонт жапжаңы бүткөн мебелдери менен. 76 квадрат метр, баасы 99 500 доллар, метр квадратына 1300дүн тегереги болуп калат. Жайгашкан жерде жакшы жерде, Лев Толстой, Баха өйдө жагында эле Роял Централ Парк курулуп атат, астында болсо жеке мектеп бар. Андан сырткары дагы мектеп, бала бакчаларга жөө кадам менен барасыздар. Жакын жерде Баткен базар дагы бар. Ким издеп жүргөндөр болсо, жөнөтүңүздөр. Шаардын баардык тарабынан эле каттам бар. Новый Век комплекси, бул жакта болсо балдар ойноо аянтчасы, воркаут зона, жер астында, үстүндө унаа токтотуучу жай баардыгы каралган. Негизги конок бөлмөсү, диван, ТВ зонасы, лоджия дагы бар. Терезеси күн чыгыш жакты карайт, жылытуу газ менен. Бул жагы болсо негизги эшик, прихожий, аябай кенен холл деп айтсак да болот. Туурада көзгүсү, пол потолок шкаф, раздельный санузел. Бул жагы болсо жуунуу бөлмөсү, бул жагында болсо даарат алуу бөлмөсү баардык шарты менен, бул жагында болсо уктоочу бөлмөсү, шкаф, спальный, бүт баардык шарты менен. Бул жагы болсо негизги ашкана бөлүгү, ашкана эмеректери коюлган, кафелдер коюлган, астында кафель, бул жеңелерибиз үчүн жакшы. Бул жагында болсо шкаф, терезеси күн чыгыш жакка карайт. 17 кабаттын 15-кабатына жайгашкан. Издегендер ушул номерлерге чалып, жетишип алып калыңыздар.